Кечки эфир. Kişiler girerken bundan çıkıştırdı gezingen. Kaçkın okudum. Assalamu alaikum. Farhat Sengirbayev. Assalamu alaikum. Baqıt Amarov. Salam alaikum. Assalam. Maya Kadir. Саламатсызбы. Kutman geçiniz menen. Rahmat. Жақсы тұрасыңарбы. Assalamu alaikum. 11 kişi efirde. Bir kızık nesini айтып берейін. Анан бірдегі güç структураларын айтып коеюнчу дейік. Үнгүчү 10 службаларына. Ошол боюнча кичине сөз жүргүзөлү, кичине поделиться кылып туруп, эмени көбөйтүп алалы. Майя саламат. Акбермет Абдыкадырова саламатсызбы. 15 киши эфирде. 15 киши эфирде. Дагы бир кирип койсо, жок дегенде бир 20-30 киши болсо. Так, 19 киши эфирде. Малика Галимжанова. Анда эмесе баштай берейин, көп деле силерди кармай бербей. Урматтуу достор, урматтуу Facebook колдонуучулары. Азыр просто айтып кете турган нерсе, артыман эртеден бери 2-3 машина мындай бири-бири менен мынтип эле жарышып эле издеп эле келатат. Артыман ээрчип эле келатат, тияка барсаң, тияктан ээрчийт, кофе келип ичсең, кофе келип туруп, обязательно олтуруп карашат да. Бул Тилекматтын теги 19-да митинг болот деп айтып аткандыгына карата болуш керек деп мен ойлоп атам. Анан кийин биякта ошо 10-чу службаларга, ГКМБнын болобу, МВДнын службасына болобу. Ой, деги мен тим эле койгулачы дейли. Ой, мен митингке барбаймын. Мен аяка катышпаймын. Мен митингтерден алысыраак. Мен мыйзамдын гана конституциялык алкагында жүргөн адам. Мыйзамдын конституциялык алкагынын астында жүргөн. Ошону менен эле жүрөм. Мага кереги жок, митингерде кереги жок митингер. Мен өзүмдүн билген кайсы жер жакшы билем. Сот системасында мен деген сот системасын, ошо сот системасы жакшы иштесин, элге пайда атасы тийсин, реалдуу чечимдер чыксын, мыйзамга ылайыктуу чечимдер чыксын деп күрөшүп атам. Төргө сотунун, төргө институтунун соту ошолор иштесин деп атам. Ой, мен деген болгондой айтып атам. Соттор кандай иштеп атат, акмакчылык кандай каяктан болуп атат, көт жаларлык каяктан болуп атат деп ошол жөнүндө сүйлөшөм. Ошол жөнүндө түз эфирлеримде айтып чыгып атам. Бирок мен деген эч кимди чакырган эмесмин, чакырбаймын. Мен барбаймын эч кандай митингтерге. Ой, деги тим койгулачы мени. Уже тажатып бүтүрүңөр. Ары бир тияка барсаң биягынан жүрөсүңөр, биякта барсаң биягынан жүрөсүңөр. Мен катышпайм митингтерге. Мен айтып атам, митингтерде мен алысмын. Мен только сот, прокуратура, тергөө, өзүлөрдү туура эмес иштерин кылса, мен ошол иштерди айтып жүргөм, айтып келем, айта берем ошону. Ошондуктан мени тим койгула. Бүт мен мындай айтам. Бүт конституцияда эмне деп жазылган болсо, ошол мыйзамдардын талабын аткарышыбыз керек.
ошону да аткарышыбыз керек. Мыйзам талаптары ошол ким течерде президент болгусу келип атат, кимиси кандай болгусу келип атат, өзүнүн убактысы бар, мыйзам убактысы бар. Мыйзам убактысы келгенде ошол жерге барып конституциялык өзүңөрдүн укугуңарды пайдаланып туруп выборлорго катышкыла, ошону менен ошол жактан мындай күчүңөрдү сынашкыла. Мен андайга жокмун. Мен өзүм билген бул сот системасы, тергөө системасы, прокуратура. Мен ошол жакты жакшы билем. Ошол жакты жакшы билгенден кийин баягы кыргыздын макалындай бөдөнөн сойсо да касапчы сойсун дегендей эле мен өзүмдүн системаны, өзүмдүн кайсы жерде кесибим, билген кесибим боюнча ошол боюнча сүйлөп атам, сүйлөй берем. Ошондуктан урматтуу МВДнын башчылары, ГКМБнын башчылары мени билин ким койгулачы, ошо силер течерде изденип жүрө эле менден катуу сана көрбөйлү, мен барбайм андайга. Деги ким калтыргылачы, мен уже тажаттыңар. Тияка олтурсаң, тияктан келип туруп шыпылдатып балдарыңар сүрөт тартат. Телефондоруна бияка барсаң, бияктан шыпылдатып тартат. Мен дагы бир жолу авторитет айтайын. Мен эч кандай митингтерге катышпайм. Мен мыйзамды сыйлап, мыйзамдын алкагында жүрөм. Ошону силерге дагы бир айтып коеюн дейм. Эми орусчасын айтып коеюн. Уважаемые друзья, уважаемые фейсбукчане, в особенности, уважаемое руководство МВД, уважаемое руководство ГКМБ, оставьте меня в покое. Оставьте меня в покое. Я ни на какие митинги, о которых говорят последние дни, я не буду ни в каких митингах участвовать. Мне этого не надо абсолютно. Я всегда придерживался конституционного поля. Я считаю, что все должно идти в рамках конституционного поля и должно быть верховенство права и закона. Я знаю структуру судов, я знаю структуру МВД, структуру следствия, структуру надзорного органа. И если какие-то неправильные действия или дела идут, то я говорю и буду говорить. Не буду всегда обращения делать к президенту, я буду делать председателю ГКМБ эти обращения. Потому что на сегодняшний день ответственность за дальнейшее развитие они взяли на себя. В 2020 году. И сейчас лезть, пока у них есть конституционные сроки, смысла нет. Но критическое мнение о том, что кто знает, в какой сфере какие минусы есть, никто нас не ограничивает. Поэтому я не имею отношения к этому митингу, не имею никакого отношения, не имел отношения и не собираюсь выходить на этот митинг. Поэтому успокойтесь, пожалуйста. Уважаемые десяткалары, успокойтесь в конце концов. Задолбали вы. Реально задолбали уже. Ой, барбайм мен, да, бир нам. Не пойду, я не буду участвовать нигде. Успокойтесь. Лучше силу и энергию отправьте на другое место. Во мне можете не сомневаться. Ошондой. Это я уже сделал заявление. Филадельфиядан Алмаз Кененбаев. Кандайсың, Алмазик? Филадельфиядан салам дейді. Иштерің бүттү, Кудайым буйрса. Уф деп калдың ба, Алмазик? Акбермет, саламатсызбы? Айжан Мусаева, приветствую. Сабира Кудайбергенова, саламатсызбы? Тумар. Барыңарга ысык салам. Бактыбек Молдалиев, Ихтияр Исманов, Сажида Бактыбаев, Тугунбек Болотов, Мирка, Марат Татамбаев, Файзулла Салеев, Свет Таштаңгызы, Байзак Шарматов, Бейшенбекова, Талайкуль, Тимур Ниязбеков, Янна Марика, Нурбек Килибаев, Чолпон Сагынбаева. Барыңарга чоң ысык салам, кечки салам. Кандайсыңар, жакшысыңар, амансыңар баарыңар. Аманчылык эле тилеп туралы. Кудайым буйрса, баары жакшы болот Кыргызстанда. Баары жакшы болот. Ошондуктан, урматтуу достор, ушуну менен кыска эфирди токтотолу. Кыска эфирди
үйгө чейин азыр жиним келген, үйгө чейин тим эле машина тим эле артыңан ээрчип келет да. Же ар жак койсоң, же тияк койдурат. Коркот экенсиң, дагы барып бир балени бирдемени салып ийеби машина ичине деп коркот экенсиң. Ошон үчүн кооптуу деп атам да. Деги ошону токтоткулачы. Бахтияр Хасанов, Канат Байке, что с тем больным парнем? Его отправили в заключение. Да, его забрали, его лечение в Чуйской областной больнице закончилось. Вот, у него нету таких денег, чтобы он лечился или убегал в Бикарт, вот, или же лежал. У них возможность не превысила больше Чуйской облбольницы. В Чуйской облбольнице у него приступы сопровождались каждый день, конвоиры сами, я разговаривал с конвоиры сами лично говорили, Канат Байке там, говорит, реально он тяжелый. Но, несмотря на это, был судебный вердикт о том, что и меру пресечения ему применить содержание под стражей в СИЗО-1. Но когда конвоиры хотели повезти ему, СИЗО-1 отказалась его брать, понимая его состояние здоровья. Тогда на сегодняшний день 31-ю отправили в медучреждение, в медицинское учреждение ГСИН, то есть на простонародье это называется больничка. Больничка, отправили в больничку, но я сегодня подал ходатайство о том, чтобы его все-таки не содержать там, чтобы продолжить его лечение в какой-либо другой клинике, именно которая занимается именно этими болезнями. Поэтому я не знаю, я только подал, какой будет ответ, я не знаю. Бахтияр, я надеюсь, я в том, но он сейчас под стражей в учреждении 31. Гульнара Ташибекова, кандайсыз, Гульнара Жеке, Кайрат, приветствую вас. Чолпон Сагынбаев, ең тураган атман сот прокуратурасына коюнсуз, күчтүү грамотный адвокатсыз, рахмат. Эми прокуратура менен, тергөө менен соттор аман эле болсун. Мындай Садыр Нурбожоевич, Камчы Кыдыршайч булар бияка өтө катуу көңүл бурса болмок. Камчы Кыдыршайч өтө көп полномочия берип койду окшойт өзүнүн оперлерине. Ошол кишине туура эмес болуп атат, такыр эле катуу күчөп кетти. Бирок бул күчөгөн өзлөрүнө соолук койбосо болду. Тумар Сармаев, бизде ишеним такыр калбай калды. Баардык нерсени күтсө болот, кантсе да сак болуңуз. Ошо сак болгон үчүн ошону айтып атам. Атайын эфирге чыгып алыптыр, ошону айтып коеюн деп атам. Ой, деги мен катыштыгым жок, мен андай эмеге саясий митингтерге мени көп аралаштырбагыла. Мен өзүмдүн критический мнениямды айтып жүрчүмүн, айтам. Майя Кадыр, будьте осторожны, всего наилучшего. Спасибо большое. Азамат Канат Байке, пару слов по поводу 12 штук Toyota RAV4. Это воровство со стороны МВД. Знаете, Азамат, я вам отвечу так, что в принципе я это дело не знаю. Я только вот то, что Альюша, наша коллега моя, говорит, что она говорит, но я ее словам верю, потому что она, можно сказать, опытный адвокат, это опытный следователь, опытный адвокат. И я так думаю, если она говорит о том, что забрали эти машины, то я считаю, что это незаконно. И Алия говорит правду. Аслан, ассаламу алейкум, Аслан Байке, кандай салат канатини магада 10 чалышты, айттым, мен барбайм, кто делает это, тот воспользуется, поэтому барбайм. Тура, анын барыстын эмне кажети бар дейм да. Азыр барып так кайрагым, зачем аны? Канат Байке, саламатсызбы, Садыр Жапаровдун иниси эмне болду, ишти жаап салыштыбы? ГСУ МВДда иш ошо эки балага эле каралып атат азыр, эки балага вообще какой-то фирмач балдарга аяктан мындай катуу бир чоң таможняда бир крутой зам бар дейт, ошол жактын таможнянын кудайы дейт, ошол чыгарып кетти дейт, бүт таможниктерди, ошол бүт печаттарды басып таможник 2 жаш бала калды дейт. Эми ошол 2 жаш баланын тагдырын эле ойлосо болмок. Бул өтө туура эмес нерсе. Садыр Жапаровдун инисин чыгарып кетишти. Абдималик Бурканович, Акимбек, саламатсызбы? Динар Назарбу, саламатсызбы? Аслан Байке, салам алейкум, да бир жолу. Так, Эльза Марк, Канат Байке, сиз айткандай бирдеме ыргытып, идимени
иди мен ағама Марқабай Ермекке. Да, Ермекті мен жақсы таныйм. Қиын жігіт, абдан туғанчыл, жақсы жігіттердің біреусі. Ошо мен видеосын көрдім, ошол видеосунда көрүнүп турат, демеле нак көрүнүп турат чөнтөгүнө салып атканы. Эми Алматыда биздики Алматаныкын ашып чөбү же Алматаныкы биздикинен ашып чөбү, төргө органдар же милиция органдар же структуралар то иш кылса билбейм. Бири-бириндей эле болот болуш керек, одинаковый эле бул фирма. Ну, таштаганы көрүнүп турат, ошон үчүн мен да коркуп атам. Ошон үчүн азыр айтып атканым ошол, деги мен тынчымына койгулачы, деги силердин эмеңерден уже тажан. Турбек Осонов, Мадис Абданов дейт. 47 киши эфирде, поделиться кылып койсоңуздар. Анан кийин ошон үчүн урматтуу дагы бир жолу кайталап кетейин, кийин кеч киргендердин баардыгына айтып коет элем. Урматтуу достор, тынчымды албагыла, десяткалар. Мени деги в покое оставьте. Мен 19-да эч кандай митинг-синтингтерге өзүм, анан мен өзүмдүн жигиттерим барбайбыз, катышпайбыз. Сразу ошону айтып коем. Привет, Айка. Как дела? Как с твоим вот этим парнем, который кровь сдавали? Я бы с удовольствием сдал бы свою кровь, но я гепатитом переболел. Моя кровь не пойдет. Ошондой, урматтуу достор. Ушуну мен, наверное, эфирди токтотолу. Жакшы калыңыздар, аман болуңуздар. Аман болуңуздар, Арстан байке, эч жерге чыкпай эле койгула. Биздин чоң казатчыларга дагы жакшы бир айтып коюңуз. Биздин чоң казатчыларды эч жакка чыкпасын, керек жок, митинг-ситингден керек жок деп айтып атам. Ошондой. Спасибо, Айка. Айка, спасибо большое. Ну, стараюсь беречься. Разум берет верх, Азамат. Ну да. Мирбек Сидамов, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Альберт Исеналиев, ассаламу алейкум. Чыдай тур, Альберт. Чыдай тур. Бул күндөрдө өтөт. Алихан Сулайманов дейт. Жакшы калыңыздар, аман болуңуздар. Вот Алия да как раз келди. Жана Алиянын жөнүндө айтып аттым элем. Алиюш, тут один человек мне задал вопрос по этим 12 рафам. Я ему объяснил так, что в принципе я материалов дела не знаю, я не знаю это дело, в связи с чем я не могу давать полную юридическую оценку. Но я верю словам Алии Турумбековой как профессионалу, адвокату, которая никогда не скажет лишнего. Если Алия считает, что просто МВД отобрало, и так как она знакома с материалом дела, то я ее полностью поддерживаю. Салтуша, привет, сестренка, как ты? Привет, сестренка, Салтуш, как в Америке? Киобала, привет, передавай. Салтуша, давайте. Как ваши маленькие растут? Вот так вот, Алия. Вот такие вот пироги. О, видите, по 12 рафам. 15 ноября Бишкекский городской суд отменил решение Первомайского суда, а эти нахалы ездят на них. Но, Алия, ты офицер милиции, я офицер. Былое время офицерской похвалы закончено. Я не скажу, что милиция потеряла авторитет. Не милиция потеряла авторитет. Потеряла авторитет те бездари, которые сидят в органах внутренних дел, которым плевать на все это. Алиюш, я верю тебе, я знаю твою харизму, я знаю твою упертость, и я знаю, что ты их достанешь по этому делу.
и вернешь эти машины реальным хозяевам. Хотелось бы отметить, что руководство МВД, вам должно быть совестно. Бессовестно вы поступили. Вы машины людей забрали. Это, короче, беспредел полнейший. Вы правильно заметили, мы милиции. А сейчас прям манты заполнить систему МВД. Да, страшно заполнили. Но, наверное, это путь страны, или как сегодня мне это сказали, тернистый путь к демократии с либеральной экономикой. Большое спасибо, уважаемые друзья. Алиюш, я верю тебе, ты сильный профессионал. И я знаю, что ты их добьешь. А так, большое спасибо. Еще раз повторюсь, уважаемая десятка, отстаньте вы от меня. Если вас это так беспокоит, ну давайте я уеду отсюда, чтобы меня там 18, завтра уеду, чтобы меня до 20, до 21 не было. Как раз мне, может быть, улечу в Москву, у меня как раз со своей, все-таки кандидатскую диссертацию свою надо полностью дооформить и привести удостоверение кандидатской диссертации по политической психологии. Поэтому, уважаемые друзья, если прям вот так вот стоите, то я лучше улечу в Москву или уеду к себе на Иссык-Куль. Только оставьте меня ради Бога. Вы задолбали уже. Я никуда не еду. Канат Мырза телефоныңызды беріп қойыңызшы на всякий случай. Мен телефоным личкаға жазсаңыз, мен личкаға жазып берейін. Спокойной ночи, Қырғызстан. Бейбіт түн Қырғыз еліме. Алға Қырғызстан. Жақсы тұрыңыздар, аман болыңыздар.